Ассалому алейкум, ардактуу биздин YouTube көрүүчүлөр, кадырман мекендештер, жалпы кыргызстандыктар! Кармаган орозоңуздарды Аллахым кабыл кылсын. Туугандар, назарыңыздарда көрүп турган ушул Honda Fit үлгүсүндөгү унаа сатууга коюлуптур. Ээсинен маалыматтарды алдык, азыр сиздерге бир сири айтып берем. Чыгарылган жылы 2005, объему 1.3, сөөгү таза деди. Мотор, коробка, эч жеринде жасай турган жумушу жок. Туугандар, эгерде Фит издеп жүргөн болсоңуздар, ушуну көрүңүздөр. Бул Бишкек шаарындагы унаа. Эгерде эме алам дей турган болсоңуздар, экрандагы номерге чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Биз сиздерге азыр машинанын ичин көрсөтөбүз. Мына, көрүп турасыздар, туугандар. Ээси айтты, таксиде иштеген эмес дейт. Анан азыр моторун да бир сыйра от алдырып туруп, сиздерге көрсөтүп берели. Мотор жактарын да бир сыйра көрсөтөлү. Мына, мотордун иштешин көрүп турасыздарбы? Тазалыгын байкадыңыздарбы, туугандар? Мына, сонун, таза, жакшы, жылдыздуу машина экен. Кимиңиздерге насип кылса дагы, алып айдаңыздар. Негизи баасын айттык, 650 000 сом сурап атыптыр. Срочный сатылат дейт. Сиздер ээси менен бир сыйра байланышып көрүңүздөр. Биз азыр багажнигин да көрсөтөлү. Көрүп турасыздар багажнигини, астында запаскасы деле бар экен. Мына, машинанын тартышы, башка жогу баары жакшы экен. Чалып көрүңүздөр, туугандар.